Ассалам алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, достор, саламатсыздарбы? Так, бүгүн Мадина базарындабыз. Долларлардын курс, валюттун бааларын билип койсок. Мынакей, достор, 96тын алым 98 болуп кетиптир. Евро 104төн алып 107, рубль 800дөн алып 1-1ден сатылып атат экен. Достор, кандай дейсиз? Бүгүн ушундай болуптур да, брат. Маалымат берип коелу биз башка адамдарга. Жок, эртең кайра көтөрүлөт го. Дагы көтөрүлгөндө доллар дагы түшөт да, ойноп атат го деле. Ойноп атат да ошону. Достор, лайк басабыз. Достор, ичине кирип да көрөйлү да. Эко Исламик банк да мындай. Достор, мынакей Доскредо да мындай. Достор, 2-март 2022-жыл, Капитал банкта мындай.